Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары! Адаттагыдай эле мен сиздерге таланттуу адамдарды тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүнкү менин каарманым аты жөнү Жээнбекова Бурулай Каныбековна. Туулган жылы 20-январь 1967-жыл. Төрөлгөн жери Жалал Абад областы, Аксы району, Кум айылы. Үй бүлөлүк абалы: жети баланын энеси, баатыр эне. Кесиби: ырчы, обончу. Сыр сандык китебинин автору. Москва кайрыктары, Аруу дүйнө адабий клубунун ыр жыйнактарында ырлары жарык көргөн. Эки жашка, Элим, жерим, Аруу дүйнө гимн хоруна обон жазган. Алган сыйлыктары: Маданияттын мыкты кызматкери медалы жана бир нече ардак грамоталар менен сыйланган. Кылган иштери: Аксы таланттары уюмунун ырчысы, эл аралык Янги овоз тарыхчылар жана жазуучулар союзуна мүчө, Янги овоз Москва региону боюнча координатору, Москва Аруу дүйнө адабий клубунун координатору. Учурдагы абалы: Москва шаарында жашап жана эмгектенет. Анда эмесе Жээнбекова Бурулай эженин талантына сиздер менен чогуу күбө болсок. Сүйүүдө жамгырда дарак түпкө жашынгандай, жараланган дүбүртсүз басыгындай, жалынсыз жаштык өтүп кургак чөлдө, сүйүүдө кунсуз калып көктөй албай, дербиш болуп кетүүгө батына албай, көздөн жашы куюлуп касы бардай, жалын чачып күйбөгөн өтүп жаштык, сүйүүдө жанар кезде ачыла албай, басып турган оор жүктөн арыла албай, тагдырдын ташы салмак оодара албай, таалайы тар жолдор бийик ашуу, сүйүүдө өттү жылдар табыштырбай, күтүүсүз өмүр менен жолукчудай, күнсүз, айсыз, жарыксыз караңгыдай, күлкүсү окшобогон жек күлкүгө, сүйүүдө сүртүм болбой калып калдай. Ата мекен аскасы асман тиреп кайкалаган, сен менен жүргөнүмдү байкабагам. Бул деген баа жеткис ата мекен, Ала тоодо ак кар муздөр чалкалаган. Абасы таза, мелүүн соккон жели, аккан суу тунук булак шылдыраган. Айтпай сени сүрөттөп калам кантип, жер соорусу өзүңсүң ата мекен. Жайлоо төр, тоо башы сары челек, ар жылы барам сага көрүү үчүн, көлдү карап жээгинде мээ сергитип, кубат алам өзүңдөн ата мекен. Гүл жыттанган абадан демди алып, карагайлуу бооруна оонап алсам, арман болбос койнунда томолонуп, жанды берсем өзүңө ата мекен. Сүрөттөөгө өзүңдү тилим жетпес, кооздугу кылымдап көркү кетпес, жетпей сага өзүңдөн алыс жүргөн, кечир мендей кызыңды ата мекен. Бул жашоодо, бул турмуштун алоосунда ширелдим, чыдабаган кезде ыйлап жибердим, жүз жыгылып кайра тикеленүүгө кайрат менен кубат алып жигердим. Мыйыгынан күлүп жолго таптаган, жолун тосуп ичке кирин сактаган, болмуш көрдүм калпта болсо бетине, жыла сүйлөп болгон сыяк барктаган. Досту көрдүм, чыны күйүп жана алган, догурунбай жылуу сөзүн айта алган, даанакери болуп жакшы күнүндө, дуба кылып сени менен бата алган. Бул жашоодо агы менен карасы, бир болорун билип кайгы капасы, бирок дагы кубанычын көп болсун, билинбей тазаланып турмуш салган жарасы. Энелер бул ааламдын кеңдигисиң, кучагыңа бүт дүйнө сыят келин, түйшүктүн түмөн түрүн көтөрсөң да, назиксиң, бирок темир сенин денең. Энелерге сөз асылын арнасак, энекелер кандай кымбат асыл зат. Энелердин күнү менен куттуктап, каалоо тилек айталы эне сага арнап. Кутман элим, кудурети күчтүүсүң, кут мүнөзүң жөп-жөнөкөй, таптаза. Кылымдарды карыткан күчтүүлүгүң кемибестен толуп турчу башкача. Кыйынчылык түшкөн кезде тик турган, кадыры күч боло калат бир тууган. Карап көрчү азыр абал башкача, кепти угуп үйдөн чыкпа, о курган. Билем, элим, ички дүйнөң таптаза, бирок билгин, бул оору экен башкача. Абаданбы жанашканда ооруга өтүп кетчү илдет экен сага да. Сактанганды сактайм деген Кудайым, сак бололу, нары кетсин ылайым. Сен өзүңдү ойлобосоң, элди ойло, үйдөн чыкпай олтуралы, тууганым. Элиңе, өзүңө да, медайымга, тууганыңа, жалпы адам затына жардам кылып, сен аларды ойлосоң, колдон келген ушул деп үйдөн чыкпа. Аярлап тазалыкты сактагыла, топтолгон калың элге баспагыла. Тартип бар сактануунун жолун көздөп, туугандар, үйүңөрдөн чыкпагыла.